Бүгүнкү чыгарылышта Асуу сизге калп айтып жатабы? 100дөн тегерегиндеги добушум каяка жоголуп кетти? 78 000 добуш кайдан алынды? Алар кайда жоголду? Баары келди, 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 азыр токтоду. Азыр ушул жерден балекеттин баары жасала турган мезгил. Жооп берүүдөн качып жаткан адам ким? Мен урган жокмун, это не я. Амансыздарбы? Борбордук шайлоо комиссиясы 28-ноябрда өткөн парламенттик шайлоонун жыйынтыгын чыгарып, 15-декабрда расмий сайтына койду. Белгилей кетүүчү жагдай, шайлоонун шаанисин көркүнө чыгаргандардын башчысы Шайылдабекова маалымат каражаттарына даярдыктар ойдогудай болгондугун, Кыргызстандын тарыхында болуп көрбөгөндөй таптаза шайлоо өткөндүгүн билдирген. Керек болсо, сайтта пайыздык чендер 170%ке чейин көтөрүлүп чыгып, кайра түшүп, үзгүлтүккө учураган сервер дагы сиздин добушуңуздун бурмалабысына эч кандай таасир этпегенин айткан. Урматтуу саясатчылар, это ошибка маленькая, это ошибка маленькой таблицы удобного отображения данных в кратком виде. И она такова и есть. Ни сервер, ни система отображения основного сайта никогда не давала сбой. Все данные достоверны. Я это гарантирую. Бирок биздин иликтөөчү топ мындай билдирүүдөн шек санады. А карапайым калкыбыз бийликтин, борбордук шайлоо комиссиянын билдирүүсүнөн күмөн санабайт. Тескерисинче, өлкөнү өнүктүрүү үчүн татыктуу талапкерлер тандалды. Келерки 5 жылда өсүп өнүгөбүз го деп үмүт артууда. Ошол эле мезгилде шайлоонун таза болгондугунан шектенип тургандар дагы жок эмес. Биз буга карата жооп издеп көрдүк. Бийлик билдиргендей шайлоо эгемендик тарыхыбызда болуп көрбөгөндөй таптаза болдубу же бул иретте адатка айланып калган амалдарыбызды колдонуп, акылдуу урналарыбызды алдаганга жетиштикпи? Жоопту азыр айтып беребиз. Каналга жазылыңыз. Ата Мекен партиясынын тизмеси менен Ак үйдү карай аттанган Али Токтакунов 29-ноябрда таңкы саат 5терде Facebook баракчасы аркылуу добуштардын саны белгисиз себептер менен уурдалып жаткандыгын билдирген. Али Токтакуновго эсептелген добушчу, мен толук аты жөнүм Токтакунов Мухаммедали Нурмаматовичтин добушу 2621 деп көрсөтүлгөн. Муну менен мен сиздерге менин добушум ушул мүнөттөрдө дагы уурдалып атканын айткым келет. Себеби дегенде, мындан 5 саат мурда эле 2717 деп көрсөтүлгөн. Анан бир нече сааттын ичинде эле 100дөн тегерегиндеги добушум каяка жоголуп кетти? Али мырзанын айтканына ишенбейли десек, Ата Мекен партиясынын түз эфиринде сандар башка болчу. Ал эми таңкы саат 5терде Али Токтакунов өзү түз эфирге чыккан маалыматта добуштардын кемип калганын көрдүк. Чынында кийинки участоктор санала турган болсо, добуштардын саны кыскарбай эле тескерисинче көбөйүп калмакта. Ал эми борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү андай болбош керек эле дешет. Андай такыр болбош керек, бирок ошол биринчи результат менен азыркы алган добушун деле карап көрсө болот да. Биринчи алган добушунан азыр бир жок дегенде бир эки добуш көбүрөөк же болбосо бирдей болуш керек. Азайбайт, бир эки добушка көбөйүшү мүмкүн, а так азайбайт. Бирок иликтөөчүлөрдүн жүргүзгөн анализине карай турган болсок, шайлоодо шайтан оюндар жакшы эле шапар тепкендей. Эми угуп туруңуз. Шайлоо адаттагыдай эле эртең менен саат 8де ачылып, кечки саат 8:00гө чейин иштеди. Үкөктөр ачылгандан баштап ар бир 2 саат сайын борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматы улам берилип жатты. Чынын айтыш керек, шайтан оюндардан калкыбыздын көңүлү калганбы же дагы бир башка себептер барбы, айтор элдин катышуусу өтө солгун болду. Тактап айтканда, шайлоочулардын 30%дан бир аз өйдөрөөгү гана катышты. 5303 шайлоо участкасы. Шайлоочулардын саны аябай эле аз. Бирок ошого карабастан баарыбыз телевизорду үңүлө тиктеп, өзүбүз жактаган талапкер же партия өтүп кетер бекен деген үмүт менен көз ирмебей, көзүмүздө жаш аккыча акыйып карап тургансыдык. Көптөн күткөн шайлоо өнөктүгү дагы аяктап, кечки саат 8дерде санак башталды. Алгач 10 чакты партиянын бийлик тескеп, борбордук шайлоо комиссиясы чектеп берген 5%дык босого чегинен ашкандыгын көрдүк. Бул мүнөттөргө карата «Ата журт Кыргызстан» 26,1%, «Ишеним» 20%, «Ынтымак» 16%. Көпчүлүгү сүйүнүп, сүрдүгүп, кол чаап, алакандарын ысытып жибергенге жетишти. Ал тургай кээ бир оппозициялык маанайды карманган партия өкүлдөрү да мурдагыга салыштырмалуу шайлоонун таза өтүп жаткандыгын билдиргенге үлгүрүшкөн, парламентке татыктуу талапкерлер келе тургандыгын айтып ийишти. Эми шайлоо салыштырмалуу дурус деп айтсак болот, былтыркыга салыштырмалуу. Бул буюрса чимкирик парламент болбойт. Жок дегенде төрт оппозициялык маанайдагы партия өтүп атат азыр. Кечки саат 9га чукул башталды дегенибиз, так ошол сааттарда калайык калктын көз алдында катуу жоргосун салып бара жаткан сервер бутунан чалынды. Тагыраагы, анын иши үзгүлтүккө учурады. Опытный болуп калганбы, айтор, Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров эми добуштар чындап өзгөрүлө турган убак болгонун айткан. Баары келди, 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 азыр токтоду. Азыр ушул жерден балекеттин баары жасала турган мезгил. А эмне үчүн токтоп калганын билесиңерби? Азыр мына төрт партия баары биригип келип 1 миллиондой добушту алды. А жабылып атканда канча болду эле? Кыргызстан боюнча 1 200 000ге жетпеген киши катышты деди. А эгер төрт партия эле миллионду алып алган болсо, калган үч партияга 200 000ди кантип бөлүшөт? Азыр отуруп алып ойлонушат дагы, ушунун баарын химия башталат. Ооба, дал ошондой болду. Буга чейин жарыяланып жаткан маалыматтар дароо өзгөрүп калды. Мыйзам боюнча участкалык шайлоо комиссиясы жабылганда бюллетендер саналганга чейин эле добуштардын саны Борбордук шайлоо комиссиясына автоматтык түрдө келип түшөт. Маселен, 2,5 миңге жакын шайлоо участкасындагы урналардан маалымат 20:00дө негизги серверге келет. Ошол эле негизги сервер билдирүүлөрдү автоматтык түрдө Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматтык шайлоо системасынын сайтына жарыялайт. Үстүртөн караганда баардыгы мыйзам чегинде так өткөрүлүп жаткансыйт. Бирок биздин иликтөөчүлөр алешемдиктерди байкашкан. Сайттагы маалыматтарда эң алгач Базар Коргон округунан шайлоо үкөгү жабылганда туптуура 1 мүнөт өткөндө Борбордук шайлоо комиссиясына асуунун санагы келип түшкөн. Илим менен технологиянын өнүккөн мезгилинде маалыматтардын көз ачып жумгача келип турушу адамды таң калтырбайт деле. Тилекке каршы, таң кала турган жагдайларга туш болдук. Дегенибиз, кээ бир асуулардан санагы 7-декабрда Борбордук шайлоо комиссиясына келген, тагыраагы туура 9 күндөн кийин. Иликтөөчүлөр БШКнын сайтындагы маалыматтарды такташкан. Анда жарыяланып жаткан маалыматтар боюнча айтсак, асуулардан 28-ноябрь саат 22:46га карата 2310 участоктон протоколдор келип түшкөндүгү жарыяланган. Бул 95%дан ашык участоктон протокол келип түштү дегенди билдирет эмеспи? Бирок Борбордук шайлоо комиссиясынын сайты 2310 протокол 29-ноябрда саат 13:50дө саналып бүткөндүгүн көрсөтүп жатат. БШК мүчөлөрүнө сайттагы маалыматтарга ишенсек болобу деп суроо салдык. Саат 20:30, 20 саат 30 мүнөт 42 секундта бул жактан мындай келди деген маалыматтар түшүп атпайбы. Ошого толук ишенип турсак болобу, ошо жазылып жаткан маалыматтарга? Ооба, асууга эч ким кийлигише албайт да. Ага эч бир ага ишенбей коюшка мүмкүн эмес. Биз анын асуунун результатын эч ким оңдой албайт да. Эгерде БШК мүчөсүнүн сөзүнө ишене турган болсок, анда шайлоо жараксыз болуп калчудай. Анткени мыйзам боюнча участкалык шайлоо округдардагы автоматтык эсептөөчү урналардан добуш берүү аяктагандан кийин 23 саатка чейин отчет БШКга берилип бүтүшү керек эле. Бирок отчеттордун келүүсү экинчи, үчүнчү, төртүнчү, ал тургай 7-декабрга чейин узарган. Маселен, Москвадан жөнөгөн поезд 4 күн аралыгында Бишкекке жетет экен. Автоматтык урнадан жөнөгөн маалымат поездден дагы жай жүргөнбү деген ойго аргасыз такалуудабыз. А Бишкектен ат чабым алыс турган Сокулук, Ысык Ата шайлоо округдарынын отчеттору төртүнчү, бешинчи күн дегенде араң жеткен. Дагы бир мисал: Көк Жар 1156-шайлоо участкасынан келген отчет Борбордук шайлоо комиссиясына дээрлик 2 күндө жеткен. А жогоруда белгилегендей, чындыгында автоматтык санактын отчету бир эле мүнөттүк да. Ошол эле мезгилде кол санактарда ушундай алешемдиктер кездешкен. Мыйзамда шайлоочулардын добуштарын кол менен эсептөө добуш берүү аяктаары менен башталат жана шайлоочулардын добуш берүүсү өткөрүлгөн жайда добуш берүүнүн жыйынтыктары аныкталганга чейин тынымсыз жүргүзүлөт деп турат. Кээ бир участоктарда, мисалы, номер 9015-шайлоо участкасынан кол санактар дээрлик 8 күнгө чейин созулган. Бирок ал жердеги шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү кол санактын отчетун 29-ноябрда эле жөнөткөнүн айтышты. 5-декабрда 9015 участок эле тапшырган жок, АСУ протоколун деп жазганмын. Демек, ага чейин эле тапшырылган экен да. Кайсыл күнү, эсиңизде жокпу? Шайлоонун эртеси эле тапшырылган. Эмне үчүн Борбордук шайлоо комиссиясы номери 9015-шайлоо участкасынын протоколун дароо сайтка жарыялаганды создуктурушту? Бул арада эмне өзгөрүү болгон? Видеодон көрүңүз. 78 000 добуш кайдан алынды? Алар кайда жоголду? Баары келди, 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 азыр токтоду. Азыр ушул жерден балекеттин баары жасала турган мезгил. 11% добуш махинация болгонбу? Протоколдордун акыры толтуруп жатышат. Жок, сиз азыр ушул жерден угуп атасыз, эже. Бул кимдин үнү? Мен урган жокмун, это не я. Видеону аягына чейин көрүңүз, каналга жазылыңыз. Улантабыз. Шайлоо учурунда эмнелер өзгөрдү? Кандай нерселер болду? Эмне үчүн шайлоо участоктарынан келген протоколдорду БШК жарыялабай кармап турду? Жооп бергенге аракет кылалы. Аркы беркиге анча мынча акыл калчаган адам буга ишене бербесе керек. Эң биринчи кезекте шайлоого катышкандардын саны өзгөрдү. Маселен, добуштун саны чыга электе эле шайлоого катышкандардын жалпы саны жарыяланат эмеспи? Урнага баланча даана бюллетень салынды деген сан эч убакта өзгөрбөйт. Жогорку Кеңештин депутаттарынын шайлоо жөнүндөгү мыйзамда добуш берүү үчүн үкөктөргө салынган шайлоо бюллетендеринин саны тууралуу маалыматтар шайлоо участоктору жабылгандан кийин дароо, бюллетендер менен урналар ачылганга чейин эле Борбордук шайлоо комиссиясына өткөрүлүп берилет деп турат. Бирок шайлоого катышкандардын жалпы санын шайлоо өнөктүгү бүткөндөн кийин дароо көрө алган жокпуз. Ошол күнү саат 23:00гө карата 32,82% шайлоочулар катышкандыгы тууралуу маалыматты Борбордук шайлоо комиссиясы бергендиги тууралуу 24 KG маалымат агенттиги жарыялады. Маалыматта 1 215 527 шайлоочу катышкандыгы, активдүүлүк Нарын, Талас областтарында, ал эми Чүй, Ысык Көл областтарында катышкандардын саны төмөн экендиги маалымдалган. Ал эми Борбордук шайлоо комиссиясы 15-декабрда сайтына жарыялаган маалыматта бирдиктүү шайлоо округу боюнча шайлоочулардын тизмелерине киргизилгендердин саны 3 703 420 шайлоочу болгондугун, добуш берүүгө 1 281 622 шайлоочу катышкандыгы, бул көрүнүш шайлоочулардын жалпы санынын 34,94%ын түзгөндүгү айтылган. Бирок ага чейин сайтта 1 293 831 шайлоочу катышкандыгы тууралуу да маалымат чыккан. Ошондо 1 215 527 шайлоочу катышты деп берилген маалыматка салыштырмалуу 78 миңдей шайлоочу көп болуп жатат. Так жообун сиз эле эмес, биз дагы айта албай турабыз. Борбордук шайлоо комиссиясынан тактаганга аракет кылдык. 20 участокду жокко чыгарбадыкпы? Участокдагы эме, шайлоонун жыйынтыктары 20 участокту жокко чыгарып, анан ошолорду азайтканда жанагы 1 281 000 чыгып. Дагы бир жолу өзүбүз тактап көрөлү. Шайлоочуларга 1 215 000 бюллетень берилди. Албетте, мунун протоколго тиешеси жок. Биометрикадан өткөн, шайлоого келген адам бюллетенди үкөккө салды. Бирок кийин эле 78 миңге көбөйдү. Мынча сан добуш берүүчүлөрдүн 6,4%ын түзүп жатат. Эгер 5%дык босого чекке салыштырсак, такыр болбоду дегенде дагы бир партияга мандат алууга мүмкүнчүлүк түзүп берет. Таң калтырган жагдайлар муну менен эле бүтүп калган жок. Иликтөөчүлөр дагы башка алешемдиктерди табышты. Маселен, автоматтык эсептөөчү урналардан келген компьютердик санак өзгөрүшү керек эмес. Бирок алардын жогоруда белгилеп өткөндөй өзгөрүп жатканын көрүп атабыз. Бул 28-ноябрда сайттан алынган көчүрмө. Берилген добуштардан 158 038 бюллетень жараксыз деп табылган. А бул учурдагы сандар. Бул жерде 123 745 жараксыз бюллетенди көрүүгө болот. Айырма 34 000, пайызга салсак, шайлоого катышкандардын 2,8 пайызын түзөт. Ушул сандардын баары кайсы бир талапкерлердин добушу, тагыраагы кайсы бир партиянын мандат менен камсыз кыла турган сандары. Сандар башаламандыгы ушуну менен эле токтоп калган жок. Кимдер аз добушка, кимдер көп добушка ээ болгондуктары тууралуу маалыматтарды айтып беребиз. Биз менен болуңуз. Клооп медиасы шайлоо өнөктүгүнө 3000дей байкоочуларды тартканын билсеңиз керек. Алар шайлоодо жүздөгөн мыйзам бузууларга күбө болушкан. Кайсы бир жерде аларга протоколдорду бербей койгондор да кездешти. Протоколдордун акыркы толтуруп жатышат. Көрүп жатканыңыздар, массалык түрдө бюллетендер. Мына, мисалы, район айтып тиктеп. Мы стоим даже снаружи ворот, потому что, говорят, там уже никого нет, хотя мы видим, что они считают, никого из наблюдателей внутри нету. Белгилей кетүүчү жагдай, байкоочулар активдүү болуп, жыйынтыкты протоколдорду талап кылган шайлоо тилкелеринде, тагыраагы 286 шайлоо участкасында оппозициялык маанайды карманган социал демократтар жана Ата Мекен партиялары көбүрөөк добушка ээ болушкан. Ошол эле мезгилде бийликчил аталган Ишеним, Ата Журт, Ынтымак партиялары азыраак добуш алганын байкадык. Эгерде калган 2208 шайлоо тилкесинде байкоочулардын активдүүлүгү дагы жогору болуп, көзөмөл күчтүү болгондо, жыйынтык башкача чыкмак деген ой келет. Тактап айтканда, Ата Мекен, Эл үмүтү, социал демократтар саясий партиялары дагы мандаттарга ээ болмоктур. Маселен, Бишкек шаары менен Чүй облусундагы шайлоо тилкелеринде байкоочулардын активдүүлүгү жогору болгон жерлерде Ата Мекен партиясы 1,2, социал демократтар 1,6 пайызга жогору добуш алышса, тескерисинче, Ынтымак партиясы 1,7 пайызга төмөн добуш алганы байкалды. Дагы бир белгилеп кетүүчү жагдай, добуш сатып алынууда деген округдарда шектүүлөр шайлоочулардын көп добушун алганы байкалган. Маселен, Токмок шаарындагы номер 70-70 шайлоо тилкесинен талапкер Жансейитов партия тизмеси менен катталган талапкер Солтобаевдин үстүнөн арыз түшкөн. Эки талапкер тең болжол менен 200дөн ашыгыраак добуш алышкан. Ошондой эле Талас шайлоо округунан Чойбековдун үстүнөн добуш сатып алуу боюнча даттануулар болгон. Чойбеков катарында келе жаткан талапкерден 2,5 миң добуш көп алган. Ноокаттагы номер 55-65 шайлоо тилкесинде добуш сатып алуу фактысы боюнча Нилуфар Алимжанованын үстүнөн дагы даттануулар болгон. Чындап эле, дал ушул тилкеде Альянс партиясы добуштардын 49 пайызына ээ болгон, а Алимжанованын добушунун саны Алтынбек Сулаймановдон кийинки орунга чейин жеткен. Ал эми БШК даттанууну четке каккан. Шайлоо өнөктүгүнүн жүрүшү боюнча суроолор менен БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабековага телефон чалып, байланышып көрүүнү чечтик. Тилекке каршы, төрайымга байланыштыкпы же чындап эле башкага чыгып калдыкпы, айтор, өзүңүз аңдап көрүңүзчү. Нет, вы знаете, кто я, фамилиямды, эмени айтсаңар меникин. Я вообще первый раз слышу от вас, что это такое, не понимаю вообще. Мына, сайтыңызда, Борбордук шайлоо комиссиясынын сайтында турат. Жок, байке, вы ошиблись. Во первых, у меня сайтымда андай жок. Я не этого эме кылган жокмун, это не я. Поэтому, ну, что такое риск, да? Риск — это то, с чем надо работать. Какой такой нет у меня никакой шайлоо, ну, я не участвовала, никакой сайт я не заходила. Президент башында турган бийлик адегенде шайлоону таза өткөрүп, дүйнөнү таң калтырабыз деп белсенгендиги белгилүү. Шайлоону калыс өткөрөбүз деп канчалык ооз көптүрбөсүн, добуш саноого келгенде калпыстык кылып, сандар башаламандыгы уюштурулду окшойт. Натыйжада өздөрү каалаган көрсөткүчкө жетишти сыягы. Урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздерге ачык булактардан алынган, көзгө көрүнгөн маалыматтарды гана айтып бердик. Өзүңүз жыйынтык чыгарып аларсыз. Сиздер менен мен, Сайпидин Султаналиев, болдум. Биздин каналга жазылыңыз, ой пикир болсо, комментарийге калтырып кетиңиз. Көрүшкөнчө!